Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 17-июль 2021-жыл, Көк Бел айылы, мечит. Кудай буюрса, мынакей боорукер бир туугандардын жардамы менен суу могу жактан суу чыгат. Аралыгы мечитке чейин 2000 метр болчу. Буюрса, казылып, 2000 метр шланги салынып, үстү көмүлдү, буюрса, иншалла. Бул бизге жардам берген спонсорлорго отчет. Кудай буюрса, калган иштер жүрүп атат азыр, иншаллах. Эми биз мечиттин жанына резервуар курабыз, анан андан соң даараткана курабыз. Кимде ким ушул мечитке резервуарына жардам кошом десе, дааратканасына жардам кошом десе, иншаллах, бизге кайрылсаңыздар болот. Садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын, амин. Мына, кудай буюрса, мечитке суу келип калды, буюрса, иншаллах. Көрдүңүздөр, мынакей, 2000 метрден келип атат могу суу, 2000 метрден, машаллах. Ушуга салым кошкон, ушу сууга салым кошкон алыста жүргөндөр, Кыргызстанда жүргөн бир туугандарыбызга Аллах ыраазы болсун. Садакаңыздарды мынакей Аллах, кудай буюрса, кабыл кылды, иншаллах. Аллахтын астына барганда аласыздар сообуңуздарды, буюрса, иншаллах. Эми бул суу менен канча деген адам бул жерден дараат алат, канча деген адамдар. Могу мектеп бар мечиттин астында, мектепке да суу берилет балдарга. Кандай гана сонун, машаллах, Аллах ыраазы болсун. Мынакей, биздин дагы экскаватор казган балабызга дагы өзүнүн жардам кылып, арзаныраак казып берип атат. Аллах ыраазы болсун сага дагы, Амирчик. Ошол отчет. Аллах баардыгыңыздардын садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Аябай мындай кубанычым ушунчалык толуп турат, азыр сүйүнүп турам да, абдан сүйүнүп турам. Мына, кудай кааласа, намаз окугандар токтоп, суу келип калды, буюрса. Мынакей, даарат алып атышат, иншалла. Карагылачы, канча адам келип, кудай буюрса, даарат алып, намаз окуйт бул жерде, иншалла. Аллах ыраазы болсун. وبنعمتك أصبحت وأمسيت ملكتني بقدرتك. Дагы бул жерде балдар айтып атат, бүгүн машина аз дейт. Че-то мындан да көп эл келет экен бул жергечи.